А қазір көрсетейін. Видео записьте қылам, мен сабақта запись болтат, сізге записьте де жөнетіп қойым. Ең бірінші керек болып тұрған нәрселер сізге. Цифровой ручка керек сізге ше. Мындай болады. Мындай емесі менен. Бұл қадимкідей эле ручка. Бирок цифровой да бул эмеси ушундай учу мындай өзүнчө жаза турган эмеси болот мындай эме доска да компьютерго уланат анан сиз кадимкидей эле бул жака жаза бересиз ал болсо цифровой ручка эмеге жазылат компьютергочу мына мисалчы мен сизге көрсөтөйүн муну мышка менен жаза албайсыз мындай кылып мен онлайн курстарда өткөндө бир жарым жыл кыйналдым анан көрсө ал мышка менен жазбайт экен да мен толтура программаларды издеп көрсө өзүнүн цифровой ручка бар экен атайын менен заказ сатам мына мисалы үчүн карасаңыз ошо менин сабактарымды көрдүңүз болуш керек өткөн сабактарды ошол жерде мен китептерде мындай кадимкидей кылып жазып берем бул уже кадимкидей колуңуз кандай болсо ошондой жазылат да көрдүңүзбү удобный аябай бул эме менен эмес болот да баягы сабактарды өткөндө дагы темаларыңызды өтсөңүз там нормальный болот да жазылат мышка менен жаза албайсыз мен мышка менен деле жазгам аябай эме программалар менен атайын эме кылчу бирок өтө кыйналасыз колуңуз да талыйт да бул цифровой ручканы бир жарым айда келет заказ кылсаңыз түрлөрү бар ошол мен бир 5500 же 6000 ушундай алгам көп болду уже заказ кылып эме кылып берем кытайдан келет булар бул биринчи цифровой ручка менен иштейбиз же болбосо мындай менен иштебейм десеңиз анда сиз баягы бүт жазганыңыздын баарын баягы powerpoint презентацияга жазасыз бирок өтө көп күчүңүз кетет убактыңыз кетет да меники 3-4-5 ай уже эсим болгон да бул жокчу азыр көп мугалимдер онлайн сабакты өтө албайт ошо цифровой ручка жоктун айынын баягы бирок тарых эме сабактар оңой эле да айтып берип эле өтүп коет го а бирок баягы математика физика анан английскийден упражненияларды аткарыш керек болсо дагы керек болот демек ушу биринчи цифровой ручка экинчи видео тартканга ошо зумдун өзүн колдонсоңуз болот зумдун өзү аябай удобный сиз сабакты мисалы үчүн өзүңүз эле включать этип аласыз дагы өзүңүздү камераны күйгүзүп койсоңуз өзүңүздү кошо тарта берет анан бул жактан баягы өтө турган презентацияларыңызды ачып алып сабактарды мисалы мен азыр китепти ачып көрсөтүп берейин мен өтүп аткан китеп Раймонд Мерфи китеби менен китепти ушундай ачып алып бул жерде зумдун настройкалары боюнча мен атайын видео тартып сизге жөнөтүп ийем азыр бул жактан көрүнбөйт да сизге менин настройкаларынчы атайын кыска бир видео кылып жасап жөнөтөм бирок зумдун өзүнөн дагы уже кадимкидей сүйлөп сиз дагы көрүнөсүз тарта бересиз зумда дагы бир эки настройка кылып коюш керек чтоб балдар дагы түз эфирде сабак өтүп атканда досканы чимелей берет да анан кимиси кааласа күйгүзүп алып ызычу кылып эле нервке тийген убакыттар да болгон да ошондуктан зумдун настройкалары бар анан бир эки бесплатный программа бар мен ошолорду көрсөтүп берейин видео запись боюнча платный программалар да бар алар жакшы бесплатныйларда өзү бесплатный болгон үчүн бир аз эмелери бар да чектөөлөрү бар азыр ошол экөөнү көрсөтөм анан өзүм кайсыны колдоном ошону көрсөтөм өзүм болсо канча бир 2500 сомго сатып алдым окшойт movavi деген программа бар жакшы аябай ошо видеолорду тарткандан кийин компьютерде өзүңүз дагы
эффектилери бар, бардыгын коюп, акырын оңой эле жасап кое беребиз. Көп деле мындай бул жерге монтаждын деле кереги жок да. Биринчи программа бул Bandicam деген программа бар. Bandicam. Захват видео с экрана ошол компьютердун бетинен эле бетиндеги нерсени сактайт да. Скачать. Интернеттен муну бесплатно эле жүктөсө болот. Бирок минусу, что 10 минутага чейин эле тартат да бесплатный версиясычы. Ошондуктан сабактарыңыздын узундугу 10 минута болуш керек да. 10 минут, 10 минут. Ошондо эгерде 10 мүнөткө үлгүрбөй калсаңыз, биринчи бөлүмүн 10 мүнөт, экинчи бөлүгүн 10 мүнөткө тартасыз. Башында ошону менен колдонуп иштеп турсаңыз болот, анан кийин уже платный ушул Bandicam'дын өзүндө сатып алсаңыз болот. Мында дагы мындай кесүү, кошуу деген нерселер бар, бирок мен муну колдонбойм. Себеби бул жерде функциялар да кичине азыраак да. Так, Bandicam жүктөлүп тур, бул жакка ачалычы. Жүктөгөндөн кийин установка кылып алабыз программаны компьютерге. Ушундай далее, далее принимаю деп эле установить дегенди басып койсоңуз, загрузка толуп жүктөлөт. Сиздики электронный даяр китептериңиз барбы? Family friends менен English файлдар. Ошо менен өтөмдү атасыз, э? Программа ачылат мына. Бул жерде запись кылганда могу жерде мына эң оңой эле нерселер бар, бирок бир нече настройкасын кылып коюш керек. Могу жерде курсорду обязательно, себеби бул мышка кыймылдап атканда видеодо көрүнбөй калат. Ошондуктан мышканы сразу басып туруп эле могул жака мындай эффект деген жерге птичка коюп койсоңуз сары болуп калат мына. Бул жерде светтеринде өзгөртүп алсаңыз болот, удобный кылып. Анан ошондо баягы мышка кыймылдап аткан жерлер тартылат. Анан прямоугольная дегенди басабыз дагы өзүбүзгө мындай ыңгайлуу жерди захват кылып настройка кылып алсак болот да. Так. Так. Мындай өзүнүн размерлери бар. Могу жерде мына размерлерди четинен деле тандаса болот, мына могу жерде размерлер бар. Анан муну мындай кыласыз, бир видео тартып көрөсүз дагы, анан өзүңүз YouTube'ка жүктөп туруп, аны эмеден көрүп көрүш керек болот. Кайра телефондон өзүңүз ачып кайра көрүп көрүшүңүз керек. Себеби сизге жакшыдай көрүнө берет компьютердон. Бирок соткадан көргөндө кандай экенин көрүш керек да. Себеби көп видеону билбей тартып алсаңыз кайра оора болуп калсыз. Ошон үчүн бир эле видеону тартып, размерлерин тууралап алып туруп мындай кылып турупчу. Мен мисалы үчүн муну ачсам, бул жерден мен размерлерин мисалы үчүн так. Китепти мен ушундай кылып алып тарткам, мондайына коюп алып, ошондо могул рамканын четиндеги жерлер уже түшүп илинбей калат. Өзүңүз мындай оптимальный бир удобный тартасыз дагы, мына ушул жакшынакай телефондон көрүнө турган болсо, себеби окуучулардын баары телефондон көрөт да, компьютер жок көбүндө. Анда ушул размерди эстеп каласыз дагы, дайыма ушул размерди колдонушуңуз керек. Анан могул жерде четинде мына ручканын эмеси бар. Ушуну баса турган болсоңуз четинде инструменттердин баардыгы ачылат, көрдүңүзбү? Бул жерде ошол ар бирөөнү тандап мындай жазып көрсөңүз болот. Муну мен азыр мына мышка менен жазганда сразу неудобный, мына начар жазылат сразу эле. Анан мышканын ордуна эле ошол цифровой ручканы улап алып, азыр мен улайын.
жаза турган English файлды баягы тетрадка сүйлөп жазгандай эле жазып өтүп кете берсеңиз, көп убактыңыз экономдолот да. Татна. Основной бул жерде колдонула турган мына ушул ручкалар эле мына анан өчүргүчү бар. Бул жактан четинен мышка менен өткөрүп эле мына анан мен ушундай бул жактан ручканы тандап алып ручканы тандагандан кийин мышканы эме кылып анан цифровой ручка менен эле жаза бересиз да ошондо удобный болот. She is not, she isn't. Аябай эле семиз болуп кетсе мына могу жерде настройкалар бар. Ичкерек кылып жазат мына. Көрдүңүзбү? Настройкалар могул жерде. Үч, эки пиксель. Мындан дагы ичке кылып жазат. Өчүргүчү бул жерде. Мына азыр мен сиздин көзүңүзчө эле могу программаны мен көптөн бери колдонбой калгам. Мунун өчүргүчү ушундай да, могул жерде мындай кылып туруп, анан мындай выделять этип туруп кое берип койсоңуз өчүрөт. Сиздин көзүңүзчө жүктөп эле, анан мына ушул программаны колдонуп атат. Могул жерде рек дегенди бассаңыз, запись башталат. Андан кийин могул жакта стрелка, ар кандай нерселер бар. Текстер бар, эгерде бир нерсе колдонуш керек болсо. Ушул Bandicam деген программа аябай удобный. Анан кээ бир жерлерде туура эмес сүйлөп алып, кесип сала турган жерлер болсо, ушул эле программанын Bandicam дегени бар. Азыр мен сизге могу списокту жөнөтүп коем. Биринчи демек цифровой ручка алышыңыз керек экен. Экинчи Bandicam. А үчүнчүсү Bandicam дегени бар. Bandicam бул кесет ушул эле программа. Бул Bandicam болсо. Bandicam. Так, могу жака англисчелерине жазайын, интернетке ошентип жазып, издеп жүктөйсүз да. Бул экинчиси. Bandicam'ды дагы ушундай эле сайттан жүктөйбүз. Free могул жерде эко бар. Ошо get full version бул ошо акчасын төлөш керек болот. Free download деген ошол могулсун эле официальный сайты бар булардыкы. Мына ушул эле ачылыш керек сизде дагы. Ушуну эле жүктөйсүз. Мен сизге азыр ссылкасын да жөнөтүп коеюн. Мукашанын эменин ичине ссылкасы болот. Ушул ссылканы эле копировать этип алып ставить этсеңиз мына могул ссылканы ачылат. Установка глаз сразу ли? Загрузка мына бул жерде жөн эле файлыңызды ачасыз. Кадимкидей эле азыр мисалы үчүн
Биринчи мунт боюнча мен видео тартып өзүнчө жөнөтөм, азыр өтө эле көп болуп кетет. Биринчи берки видео менен эле бандикаттын өзүн бандикамды жүктөп эле сиз бир эки видео сабак тартып көрүңүз дагы идеальный размерин табыңыз кандай болот экен. Андан кийин мен могу боюнча өзүнчө видео инструкция кылып сабак тартып туруп сизге жөнөтүп коем. Так, андан кийин биринчи ушул үч этапты аткаралы, анан моулардан биринчи дагы параллельно эле аткарасыз, могу жака жазып коеюн. Виза картыңыз барбы сиздики? Виза карт болсо онлайн покупка кылганын билесизби? Сайттардан покупка кыла ала бересиз, э? Проблема жокпу андан? Ал анда нормальный болсо алышакты калтыралы, аны дагы эме кылыш керек. Бирок негизи виза карт менен именно Оптима банктыкы менен колдонсоңуз жакшы болот. Себеби Оптима банктыкы бул онлайн сиз иштегенде уже жакында бир аздан кийин кээ бир сервистерди да сатып алышка туура келет да. Баягы видео сабактар даяр болгондон кийин аларды дагы онлайн платформаларды колдонсоңуз сатып алышыңыз керек болот. Ошондо именно Оптима банктыкы удобный, потому что бул жерде эгерде ошол шакка келгенден эмеске кенирээк түшүндүрүп берем. Азыр могул жерден ушул төрт шакты точный уже сизде болуш керек да, ошондо уже онлайн сабактарыңыз качественный боло баштайт. Сиз бандикам азыр компьютер менен кирдиңизби, э? Ушул бандикамды жүктөңүз, анда бандикам менен бандикат экөөнү жүктөңүз. Мен экөөнү компьютериңизге жүктөп установка кылыңыз. Мененки виза карт эме Оптима банктыкы эмес, мененки бир банктыкы. Алар жакшы жарабайт да. Себеби онлайнда өтө көп эме болот. Сизде соткаңызга прямой онлайн банкинг деген бар да, Оптима банктыкычы. Ошондо сиз сразу эле соткадан көрө бересиз да бүт акчаны салганыңызды. Бул эме көп сервистер менен иш кыласыз да сиз. Ошондо интернет платеждорду, баягы интернет көп нюанстар бар. Акчаңыз кээ бир сайттар кайра-кайра ала берет акчанычы, ошон үчүн бир эле карточканы именно онлайн транзакцияларга ошо Оптима банктан ачып койсоңуз жакшы болот да. Мисалы үчүн мен ал Оптимадан ачып биз кайра эме Россияга кетсек ал жарайбы? Биз ошо жакта да болормук, азыр биз на каникулу коштобуз. Анда Оптиманыкы билбейм мен, эмеде Россияда барбы жокпу. Анда эме кыласыз да? Анда эгерде кете турган болсоңуз, анда ошо российский нормальный онлайн телефондон уже карточканын ичин көрүп, бүт бардык баягы транзакцияларды көрүп, онлайн покупкаларды, баягы операцияларды запрещен кылып койгон функциялар бар да, ошондой бир жакшы банк менен эме кылышыңыз керек да, иштешиңиз керек болот. Кандай суроолоруңуз бар азыр ушулар боюнча? Жок, көбүнчө зум менен эле өтүшөт го ошого айтканым. Сиз зум эмес жөнтөм дедиңиз, э? Зумдун настройкаларын ооба тартып туруп аны жөнөтүп коем. Пока суроо деле жок, түшүнбөй турам. Ага, суроолоруңуз болсо эми берип, точный дагы эмнелер керек ошолорду айтыңыз азыр.
Основной ушулар болот этаптар. Ушулар бүткөндөн кийин сиз бая workshop презентация дедиңиз. Аларды кайсы PowerPoint менен иштегенди билесизби? PowerPoint менен мындай эле үстүртөн эле баягындай слайд кылган биле билем, а так мынтип полностью видео тартып эмне кылган дегенде. Видео эми бул жерде основной ушул Zoom'дун функцияларын билсеңиз, ушул Zoom менен тартып берсеңиз боло берет мына. Просто Zoom'дукун кесе албайсыз да. Анда сизге ушул задание ушул эме болот. Ушул эки программаны жүктөйсүз. Zoom'дого жөнөтөм мен. Анда Zoom'дун өзү менен тартып, эгерде муну колдонбойм десеңиз, могу программа менен кессеңиз боло берет экинчиси менен. Экинчиси менен кескендерди көрсөтөм. Аракет кылам мен көбүнчө азыр ошо мен мындай бакайм да, карапчы көбүнө карасам ошо Zoom менен же болбосо Instagram'дан деле баягы презентация кылып өтүшөт да. Анан сиздин деле сабактарыңызды көрдүм. Ушуну айтканым. Эми көбүнчө мен азырынча пока эми азыр балам кичине болгон үчүн баягы элементарный эле начинающийларга эле өтүп өтө эле мындай прям вау эмес да, орточо дедим да. Сиз кандай ошол могу эме керекпи, цифровая ручка менен жазып кыласызбы же жөн эле беркиндей презентация кылып жазып өтөйүн деп атасызбы? Азыр биринчи жөн эле баштап турайын цифровой. Хорошо. Куюпса бойса может закажем. Так, хорошо. Анда мен сизге Zoom боюнча видеолорду жөнөттүм. Экинчиси задание ушу Bandicam дегендин экинчисин жүктөйсүз, сөзсүз видеолорду кесишиңиз керек. Андан кийин виза карт эмелер боюнча анда өзүңүз билсеңиз ошондой колдоно берсеңиз боло берет. Бул өзүмдүн опытым боюнча ушуну кеңештеп сунуштап аткам да. Бул Россияда жок болсо ал кереги жок. Анан мындай менде family friends'тин жөн эле эле учениктердин эле китеби да, пока өзүм teachers'ти көчүрө элекмин. Анан ошонун рабочий немелерин да кыла элекмин да. Ошолорду да көчүрүшүм керекпи өзү? Бул эми өзүңүз кайсы китеп менен өткөңүз келсе ал ошондон да. Например, мен именно өзүм ушул китеп менен окутуп жүргөн үчүн баягы офлайн курста өтүп жүргөнбүз да мына. Бул English файл да эмес, бул баягы Оксфордский программанын китеби. Ушу менен өтүп жүргөн үчүн мен ушуну эле түшүндүргөм да. Анан любой өзүңүзгө жаккан китепти алып, ошону до конца баштан аяк разбор кылып, ошонун видеосун тартып чыксаңыз болот да. Менде эми мен деле неме частный школада иштегем да, анан ошо family friends менен иштегем да, офлайнчы. Ошонун бар жогу бар да анан, бирок teachers booktарын ошо өчүп кеткен ошо. Жок, только китептери, учениктердин китептери эле калыптыр да, электронный варианты. Анан English файл бар. Хорошо. Дагы суроолоруңуз барбы? Болсо азыр берсеңиз болот дагы. Жок, пока азыр кичине кызым ооруп проблема болуп атат эле, анан азыр оюма эч нерсе келбейт. Хорошо, макул. Анда мен сизге ошо бир эки видео жөнөтөйүн, ошону практика кылып мага жөнөтөсүз, анан сурайсыз дагы.